Саламатсыздар, бардактуу телекөрүүчүлөр, эфирде телетест долбоору. Кайрадан биз бүгүн жол кыймылдын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын Талас облусундагы кызматкерлери менен биргеликте рейдке чыктык. Жол эрежелерин бузган айдоочуларды токтотуп берет, а биз болсо жол эрежелерин сиздерге тартып өтөбүз. Главная дорога. Главная дорога бүттү деген знак. Пешеход. Пешеход башка чалат да негизи. Бул неме да пешеход, внимание. Көңүл бурба балдар. Ушун билбейт элем. Бул деген эсиңизге салып коебу, пешеход жүрүүчү жол, э? Железная дорога. Шлагбаумы. Лежащий полицейский. Неровная дорога. Туннель. Сигнал запрещен. Жол кичинекей бетти деген. Остановка запрещен. Остановка запрещен была. Ага. Бул азыр айт. Азыр. Стоя. Стоянка запрещен. Тут неме? Подземка? Наоборот, э? Надземка. Я был подземка. Кафе. Сурет тарап айтып койсоңуз болот, жооп чыгарды. Суу канализациясы. Ичүүчү суу бар деген алды да. Обгон запрещен. Обгон запрещен бүттү. Канча болду окуп алганыңызга? Мүмкүн 2015 алган. Турган. Кайсыл автошколада? 6-нчы лицейден бүттүм. Бул жакшы жооп бергендигиңиз үчүн сизге белек. Автомир унагоңдоо жай бар. Бул жерде жакын эле туралычы бул жерде. Белегиңиз кут болсун. Аман эсен жүрүңүз, жол эрежесин бузбаңыз. Айдоочуларга бүгүн милиция кызматкерлеринин 95 жылдыгы ошолорго алып деп айтып өтсөңүз. Биринчи милицияда иштегендерге чын денсоолук, узун өмүр, ишиңиздерге ийгилик, байланыштар менен. Анан айдоочуларга айтарым, эрежени сактайлы. Хорошо, айтарым. Главная дорога. Конец главной дороги. Осторожно, дети. Пешеходная дорожка. Осторожно, поезд. Переход со шлагбаумом, по-моему. Ну, лежачий полицейский, люди. Неровная дорога. Туннель. Сигнал запрещен. Сужение дорог. Так, стоянка запрещена. Остановка запрещена. Так, подземный переход. Кескерсинче. Надземный переход. Подземный переход. Столовая, кафе. Автомойка воды, по-моему. Джо Вал болса душу менен турмакта. Так, бул. Кетип барат ушундай жол белгилерсеңиз. Ну, кран с водой. Питьевая вода. Питьевая вода. Чуть-чуть, да? Обгон запрещен. Конец всех. Обгон запрещен. Ограничение. Бүттү. Бул аябай жакшы жооп бергениңиз үчүн сизге Ширгели дүкөнүнөн белек. Белеңиз кут болсун. Все. Рахмат. Күткөн жок белеңиз? Жок, вообще даже рахмат. Биринчиден за приз. Анан сотрудниктердин күнү экен бүгүн. Баарыңарды куттуктайбыз. Ар дайым ушу элге кызмат кылып жүрө бергиле. Силердин авторитетиңер көтөрүлө берсин эл арасында. Ошо ден соолук баарыңарга, иштерге ийгилик болсун. Рахмат. Бул главный дорога. Бул жолдун бүтүшү. Проезд. Ошо главный жолдун бүтүшү. Пешеход. Пешеходко чейин турат да. Пешеход эми балдар неме знак да? Балдарды эскертет. Бул пешеход. Пешеход. Пешеходтун жана пешеход жүрүүчү жол, э? Ал неме да? Кадимки эле пешеход могу. Ал кадимки пешеход. Бул жүрүүчү жол. Жол, э? Неме да алда?
Пешеходный дорожка. Дорожка, не, да. Сейчас поезд на алдыме, да, знак. Поезд идет друган. Джол. Так, был. Лучше поезд джол, да? Лучше поезд джол, я мне смене. Уж пусто гоз, я мне. Уж пусто был пропущен, да? Поезд вот конен. Өткөнгө чейин. Өткөнгө чейинки жол да. Эмне деп айтат? Айтып жиберейин деп атам өзүм. Бул упущение да, кой беребиз да? Эскертүү да, э? Эскертүү. Эмне деп эскертүү да? Поезд өткөндөн кийин. Поезд өткөн жер шлагбаум менен ачып жабылчу, э? Бул не жазып полиция. Бул деле ошонун бир түрү болгондо эки эле жазып полиция койгом да, бирөө анда үчөө болуп көтөрөм. Жок, андай биринчи жолу көрбөдүм бизде. Бул жаман жерлер, жаман жолдордо турат да. Жана өңгүл дөңгүл дегендер. Неровная дорога. Бул туннель. Сигнал бергенге запрещенный да. Бул главный болуп калчу эле. Жок. Коштуп кеткен жол э мындай. Түз баратына эки полоса болуп кетип мында. Бир полоса болуп. Ичкерип э сөз. Бул парковка запрещен. Ал П деп турмак да эгерде. Англисче П менечи. Так, бул токто. Чок, бул неме? Ушун үйрөнүп алыш керек да, керек болуп калат кээде келечи. Ушундай жерге токтоп калсаңыз болбойт да. Жок, бул деле токтогонго болбойт, болгондо неме да жана. Стоянка немезде тохтом болду мындай кандай эле. Түшүндүрө алам. Бул парковка болбойт бул. Бул стоянка, э? Стоянка. Бул остановка. Бул остановка. Экөөн жаттап алыңыз да, мисалы үчүн ушундай жерге туруп алып анан чөнтөгүңүз тагып калбасын да мамлекет үчүнчү. Бул жанагы подземканын эле эмес да, адамдар түшүп чыгыш жери э, ошол знак. Бул үстүнөн чыгат, э? Үстүнөн чыгып бараткан жер. Бул түшүп бараткан жер. Столовый. Мойка. Мойка болуп калабы? А жок. Мойка болсо машинанын үстүндө мынтип чачыратып душу менен болуп турмак да. Так, бул. Эмне турат бул жерде? Суу бар деген да. Бул жана жакынтай электе суу неме бар? Ошо суу чыгуучу жай бар деген сөз да. Алдыда ичүү үчүн суу бар. Бул обгонго неме да? Запрещенный. Бул. Можно. Бул обгонго можно болуп калабы, э? Красный жок болобу, добавы. Аракет кылганыңыз үчүн сизге чоң рахмат. Автомир унаалмачы. Биринчиден айдоочуларга правиланы карап жол эрежесин сактоо дегендей. Биринчиден өзүңүздөр өмүрүңүздөр үчүн, экинчиден ичинде отурган адамдар үчүн кичине ойлонуп жол эрежесин карап айдап коюңуздар. Экинчиден биздин кызматкерлерин майрам менен куттуктайбыз. Ошол баарыңыздарга ак жол, ден соолук. Главный дорога. Главный дорога уже белгилүү болсо болот. Иә. Главный дороганын сону да бүтүштү. Балдар айтат дагы деген. Бар деген. Балдар бар деген. Бул киши өткөнгө запрещен. Жок. Бул ич көк менен боелат да, эгерде сыртында кызыл менен боелсо, анда бул эмеби? Можно да. Запрещен да. Бул жөө адамдар жүрүүгө болот, жол тротуар. Поезд. Шлагбаум поезд эмес. Пешеход. Ближайший полицейский. Бул жол уңкур-чуңкур деген белгиси. Туруксуз, э? Неровный, э? Неровный. Туннель. Сигнал басууга болбойт. Бул куюлуш жол. Куюлуш? Ичке бир главный полоса алыш кууш жолду. Бул запрещен. Эмнеге запрещен? Мындай жака кирүүгө запрещен. Ал кирүүгө запрещен болсо ичинде кирпич менен кызыл болуп турмак да. Жана эмелерки кодойм анда. Машинага толотконго запрещен. Машина айдаганыңыз канча жыл болду өзү? 5 жылдан ашып калды. 5 жыл. Ушундай жол белги көрдүңүз беле Таласта? Көп жерлерде бар.
Шардан көрөм. Вокзалда бар, мисалы үчүн, вокзалдын кирешинде бар. Ошо кой болбойт. Мындай бар, кайрандан жанында. Кой болбойт, мына тото турган болбойт. Тото болбойт, а булчу. Бул жака кирүүгө болбойт да бул. Кайрылы кирүүгө. Сизге выезд запишем болуп кетти. Ада сороңго запишем деген знак таалыгач. Бул деген стоянка. Токтоп кайра кетип калсаңыз болот. Бул вообще токтоткон болот. Ошо болбойт. Бул подземкага чыгып бараткан жерде. Надземка, э? Алам үйдүн балдар жакта бар, э? Чыгып бараткан жер. Шаарда көрө жүрөм. Жакын жерде столовый бар деген. Жакын жерде суу бар деген. Ушуну аттап тапса. Вагонго запиршам. Вагонго можно. Вообще скажет. Элеңиз кут болсун. Рахмат. Бир аз көңүл көтөрүп койгон үчүн сизге да рахмат. Бүгүнкү майраңыздар менен кут болсун. Ишиңиздерге ийгилик. Ар дайым кызматта жүрөсүздөр. Айдоочулардын баарына эле акчолук. Эрежени сактаңыздар. Ошо, элибизде тынчылык болсун. Главный дорога, будь конжо. Пешоход. Пешоход, пропускай точки. Пешоход. Жүрүүчү жол. Сизге багыт берейлем бүгүн жакшы. Тоюңуз болот. Эме? Поезддин жолу деген знак. Поезддин жолу деген дополнительный знак. Поездка жете элек жетип калды. Эмнеси менен? Эмнеси менен? Шлагбаум. Туура. Эме? Ближайший полицейский. Эң ближайший полицейский эко деген знак. Бүгүн ушундай суроолор жооптор болуп атат го. Бул деген неровный дорога, э? Туруксуз жол. Туннель. Сигнал запрещен. Жол узкий болуп кетет анан да. Знак. Сужение деген. Стоянка запрещен. Стоянка запрещен бүттү деген өзү. Эмнеге? Остановка запрещен. Эмне окуп атат эле я. Тыгызчылай айтабыз. Тыгызчылай өйдөн жолун өтүп тепкич. Тепкичтин бүткөн жагы. Столовый. Жүнө турган жер бар да, ушу. Ичеп турган. Абгон запрещен. Абгон запрещен бүткөн жол. Бүгүн автомир унагында жашайбыз сизге. Белек. Рахмат. Бүгүн тоюңуз болот, тоюңуз кут болсун сиздин дагы. Анан милиция кызматкерлеринде 95 жылдыгы болот. Ошолорго каалап элек, айдоочуларга каалап элек, сиз эркин микрофон. Камераны карап, э? Силерге эмне каалайт элем. Жолду тартипке келатканга чоң рахмат силерге дагы. Эстин, элистин, элистин жалпы кызматкерлерине чоң рахмат. Рахмат, баарыңызга ден соолук. Так, главный. Главный бүттү уже, неме? Пешеход. Пешеход өзүн жолатпай экен, жаштап барабыз. Бул биринчи турат. А, предупреждающий. Да. Эмне деп атат? Пешеход. Пешеход, предупреждающий. Алдыда. Мане дети деп атат, э, көңүл бургулап алдар деп. Жолуп калды. Пешеходдун бир тууганы башка жакка кетип баратат. Ушуну точно деп айтып атат. Бул эсиңизге салтоо, пешеходдор жүрүүчү жол. Жөө жүргүнчүлөр жүрүүчү жол. Болбойт да? Жок, болот, ошолордун жолу. А, жөө жүргүнчүлөр жүрүүчү жол. Бул неме? Поезд жол. Бул шлагбаум бар. Лежать. Мост, да? Так, неме? Мост болсо мындай түзөт. Жок, жок. Неровный дорога. Туннель. Сигнал басканга болбойт. Сужение. И стоянка кылам. Остановка запрещена. Подземка, видите? Надземка. Надземка, надземка. Подземка. Подземка. Столовая. Душ. Дебега. Ну, артыңыздардан ушундай ушундай карасаңыз турат. Жакшы багыт экен, артыңыз. Жок, ошо неме да? Агып атат. Суу бар да жерде. Ичүүчү суу бар, душ эмес. Ошо, таза суу бар. Абгон запрещен. Урсат. Ак жол сизге. Рахмат. Жолдо аман эсен жүрүңүз. Бул автомир унагында жашайна сизге белек. Майрамыңыздар менен ушу ушундай кыргыз элине кызмат кылып жүрө бериңиздер.
Шоу майдаушыларға өдөө қырсықтан тышқар олып, ардайым ақ жол болсын айдаушыларға.